ОСАГОнун жардамы менен калк арасында камсыздандыруу жөнүндө маалымат тарайт да. Ошондуктан баардык өлкөлөр ошо именно ошо камсыздандыруу бул түрүн милдеттүү түрдө киргизип, эң негизги, эң биринчи кадам ошондон башталат. Калктар ошо милдеттүү түрдө камсыздандырып, эл ошо автоунаасын милдеттүү түрдө камсыздандырып, камсыздандыруунун башка түрлөрү менен дагы таанышат, негизи камсыздандыруу жөнүндө маалымат алышат, камсыздандыруу жакшы экени жөнүндө дагы, ошо камсыздандыруу жөнүндө чоң маалымат алып, ошо анан камсыздандыруунун өзүнүн жакшы жактары жөнү менен таанышып, анан ошону өзүнүн жашоосунда колдоно баштайт. Камсыздандыруунун башка түрлөрүн дагы, мисалы, мүлкүн камсыздандырып, өзү ден соолугун, өмүрүн камсыздандырып. Ал эми жалгыз гана ОСАГО менен камсыздандыруу компаниясы байып кетет деген сөз туура эмес, анткени ОСАГО күчүнө кирип, массалык түрдө калк арасында тараган маалда башка коңшу өлкөлөрдүн мисалы көрсөтүп тургандай, бул чыгашалуу камсыздандырууларга кирет, бирок бул зато камсыздандыруунун башка түрлөрүн өнүктүрүүгө жардам берет.